эгин тигинден көбүрөөк пайда таба элеңиз же ошол жерге туристтердин келгенинен көбүрөөк пайда таба элеңиз? Туристтерден бир тиын таппачумун айтып берейин. Эми азыр тилде хайп деп коебу. Мен өзүм туризмди окуганмын. Турист гид катары окуганмын аябай курстарда, университеттерде. Бир нече тилди билесиз. Ооба, бирок анан ошол тилди кантип колдонуш керек болуп атат. Мен үйдө адамдар келет, көчөт, мөмө жемиштер бар. Эми ойлонуп калдым да, ошол бар нерсем кантип пайдалансам болот деп туруп, туристтерди чакырып келип, ошо биринчи жолу өзү бир турист келип фазenda деп калды. Идея күчтүү чыгат экен да. Адам кирген сайын бир идея берип, бир кемчилигин толуктай берет да. Абдукадыр мынаны кылып койсом болот. You should change this, you should that деп туруп, англисчелеп айтат. Алар эми башка мамлекеттин маданияты менен көрөт да. Башка бурчтан. Вообще сонун экен дедим. Мен ойлоп көрбөпмүн. Мисалы бир жерге фазenda деп жазуу кылып кой, сөткө түшөт деди. Акем айтсам бир күндө кылып койду. Ким барса азыр ошол жерде сөткө түшүп коелу, сөткө түшүп коелу дейт да. То есть бир өзгөчөлүк бизге бир чоң натыйжа алып келип берди. Мен уялбайм. Өзү англисчени сонун билем дебейм, бирок уялбайм. Көчөгө чыгандагы любой турист кетип атса, велосипед минип кетип, "Hello, how are you? Кайка кетип атасыңар? Мен гидмин, жардам керекпи?" десем, "Ойлонуп атабыз, кайка барса экен?" десе, сразу калайсыңар сиздерге Жалал абаддагы эң кооз үйдө, жүзүмдөрдүн астында биз экскурсияга алып барып келем деп. Өзүм үйүм экенин айтпайм да. "Oh, let's go" дейт да, "Убактыбыз бар" дейт. Жарым саат, 1 саат кет алып кирип, фазenda эмнелер өстүрүлөт, бул жүзүм каяктан келген, бир жүзүмдөн канча продукция алабыз, жүзүмдү алабыз, мөмөсүн, көчөтүн, калемчесин, жалбырагын, кызматын, еще услугасы жүзүмдүн астында отуруп чай ичкен. Анан ошолорду көрсөтүп, бир баягы мен видео кылдым, бир бул мен видео кылдым. Анан кызыгуу башталып калды. И дедим, раз бекер кирип атышабы, мен булардан видео аркылуу тартып алайын.